Ассалому алейкум, урматтуу подписчиктер, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз унаа базарга келдик. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун деп, анда эмесе баалар менен тааныштырууну баштай берсек, биздин каналдан алыстабаңыздар. Subaru Legacy 99-жылы экен, объему 2 дейт. 0777 06 00 40. Оң рулдуу унаа экен. Коробкасы автомат, робот. Универсал кузовда. Ээси жок, телефон чалып баасын сурасаңыздар болот. Кызыккандар болсо. Legacy. Mercedes-Benz E-класс E230, 95-жылкы, 2,3 объем. Баасы 240 миң сом дейт. Номерлери. Машинанын абалы негизинен жакшы. Коробкасы механика. Салондору да жакшы. Daewoo Matiz, 2004-жылкы, механика коробка деп номерлеринин бири жазып коюптур. Баасын сурап көрөбүз. Салам алейкум. Канча деп атасыз? 130 миң деп атабыз. 130 миң. 2004-жылкы экен, а? Пробег 152 миң километр дейт. Ушундай, достор. Урматтуу достор, мына биздин каналдан бирөө суранды эле, Starex болсо тартып бергилечи деп. Мында Starex бар экен, 98-жылкы. 2,5 объем дейт. Абалы жакшы. Hyundai Starex унаасы, баасы 270 миң сом дейт. Артындагы көрсөтүп коеюн мүмкүнчүлүккө жараша. Арты. Абалы негизинен жакшы. Starex унаасы экен, мынакей. Ички салондорун көрсөтүп коелу. Starex'тин ичи бул. Салондору дагы жакшы. Баары жакшы. Достор, көрдүңүздөр, мына, достор, ушундай. Мына, достор, Daewoo Matiz унаасы сатылат экен. 2007-жылкы дейт. Баасы 140 миң сом дейт. Toyota Estima 2000-жылкы экен. Баасы 350 миң сом кийималар дейт. Мынау телефон номери. Объему 3 дейт. Оң рулдуу унаа. Toyota Estima унаасынын арттагы көрүнүшү. Салам алейкум. Toyota'nın ички салондору экен. Бардыгы таза. Салондору, сиденьялары баары таза экен. Ушундай, достор, Эстима. Нива автоунаасы, баасы 150 миң сом дейт. Нива автоунаасы сатылат дейт. Номери 0774 менен 17 81 69 дейт. Ушундай, достор, кызыксаңыздар, чалып сураңыздар. Ээси жоктугуна байланыштуу баасын билип бере албадык. Деу Нубира 1 сатылат экен. 97-жылкы. Объемы 1.5, расходу 6.7 дейт. Баасы 120 миң сом кеми бар экен. Телефон номери 97, объемы 1.5. Нубиранын ички салону баары жакшы, таза. Унаа негизинен таза колдонулган. Коробкасы механика, кыймылдаткычы дейт. 166 миң километр жүрүптүр. Мына ушундай, достор. Audi 80 унаасы, 89-жылкы. Баасы 80 миң сом кеми бар экен. Механика. Объемы 1.8. Audi номери 89 дейт. 74 менен 99 78 60. Деу Ланус 97-жылкы 1.5 объем. Баасы 100 миң сом кеми бар дейт. Чалып сурасаңыздар болот. Жашыл экен цвети. Деу Матиз унаасы сатылат экен, 2008-жылкы. Расходу 5.6 дейт. Баасы 130 миң сом кеми бар экен. Телефон номери.